Туугандар, эгерде сиздер дагы ушинтип Москвада таксовать этип, ушундай машинада айдап жүргүңөр келсе, анда «Бери такси» таксопаркине кайрыла бересиңер, туугандар. Комфорт, комфорт плюс, эконом, любой машиналарды алып, арендасы дагы жакшы. Ал жердинчи 5-6 миңден депозити бар, ушуларды төлөп коюп, туугандар, таксини кыла бересиңер. Бир эки жанагындай комментарийиңер болсо дагы берет, туугандар. Барып түшүндүрүп, ситуацияңарды түшүндүрүп айтсаңар, бүт эле түшүнүктүү адамдар, туугандар. Ошондой алгыла дагы, ишти кылгыла. Өткөндө бирөө комментарий жазды эле: «Нургазы, комфорт плюста ушу эртең менен эрте иш жакшы болот, саат 4-5терде чыгыш керек», — деп. Ошо комментарийни окугандан бери эле будильникти саат 4-5ке коем. Көзүмдү ачсам эле саат 8-9 болот. Кантип алар туруп атат, билбейм. Же мен чарчап каламбы слишком элечи. Кичине жамгыр себелеп, машина кокочу болуп калыптыр. Азыр машинени бир сыйра чайкатып алып туруп, анан ишти баштайлы. Коэффициент жанып атат вроде кичинечи. Билбейм, элдер кантип кылып атат мына 10 000, 14 000 дегенди. К плюска чыккандан бери мен ушу 7500, 7800, 8000ден ашыра албай атам го такыр. Бүгүн дагы бир жесткийраак иштеп көрөйүнчү, кандай болор экен? 12 саат, 14 саатчы чыдап, жакшы иштеп көрөйүнчү кыйшаңдабай, балки болуп калабы меники дагы. Эмне ачпай атат? Же эртерээк келип алдымбы, же ушинтип уктап атат. Так, жылтыратып жууп чыктым. Погода мощный болуп атат, таптаза жүргөн кайф да. Шашпай барып туруп заправканы кылайын, заправкада кылып аттым, туугандар. Анан айта кетчү нерсе, буюрса, июль айында мындан да жакшы байгелер ойнотмакчы Канчы сом паркында. Андыктан могу көрсөтүлгөн WhatsAppтагы номерлерге документтериңерди жөнөтүп, кеңири кошула берсеңиздер болот, туугандар. Бүт по России улап атабыз, вывод моментально, парктын комиссиясы аз, туугандар. Ошондой, баарыңыздарга ийгилик, сиздерди WhatsAppтан күтөм анда, туугандар. Кеттик, дальше болтолу. Почин түштү буюрса, туугандар, почин. Починге 4 мүнөт экен. Баргыча кечээ күнү балдар менен шашлык көрдүм эле. Шашлык курткамды чечип коеюн. А, чурка шашлыктан кетти кечээ дебесин. Так, туугандар, починди алып келдим, дагы бир заказ го сразу. 407 рубль болду, 16 рубль. Кечээ да алып келдим эле ушуларды үйдүн жанынан. Постоянно ушул жерге келишет. Комфорт плюс заказ. Так, экинчи заказ алып келдим, туугандар. 38 мүнөттө алып келдим окшойт. Так, 792 рубль, почти 800гө алып келдим да. Короче, кечээ күнү балдардан сурандым эле, шашлык кылганы барабыз, семейный рецептин жазып койгулачы дедим эле. Жазган экен, бирок ошолор айткандай кылдым эле, бирок действительно мощный болот экен. Киви менен лимон кошуш керек экен да, обязательночу. Сочный, мощный болуп, прям жанагы жумшап этчи. Бир көп койбош керек экен киви кошкондон кийинчи, бир 2-3 саат нормально болот экен. Көп койсоң, киви жанагы этти былжыратып салат турбайбы, эзип эле вообще. Бирок сонун болду. Рахмат баарыңыздарга комментарий жазып койгондорго. Дагы бир заказды алып келдим, 16 мүнөттө Москва Ситиге келип калдым. 469 рубль болду 16 мүнөттө. Москва Сити көптөн бери көрө элек белең? Мынакей. Москва Сити. Айда, айда. Чудо. Ну, эмне болду эми? Мына окшогон айланташтар тура берет да, ушинтип айдабайсың, мен эң урайын, сигарет чегип катыйт өзү. Центрге дагы бир заказ алып келдим. Саат 12 болду. 737 рубль болду. Канча мүнөттө келдим? Бир 40 мүнөткө жетпей келдим. Так, анан дагы бир айта кетчү нерсе, туугандар, в основном таксисттерге да эми касается. Жанагындай по пути заказдарды албагылачы, туугандар. Ачык эле көчөдөн токтоткон, жанагынтип массаждарды, ошолордун кызыгып, акчасын албай эле койгулачы. Кечээ күнү бир бала группага келди, жанагынтип көчөдөн заказ алган экен. Эми нациясы ким экенин билбейм, эми все равно көчөдөн албай эле койсоңор безопасныйраак да. Мойнуна ишесин сайып алыптыр, сындырып турупчу. Көп кан жоготуп, 4 саат дегенде өзүнө келиптир, туугандар. Видео обращениясы дагы жүрөт группалардачы. Ошон үчүн этият болгулачы, ошондойлорду албай эле койгулачы, суранычы. Тынч эле жүргүлөчү, ошолордун кичине тыйынына жанагынтипчи. Только линиядан алгыла, безопасный болот, бүт данныйлары болот. Бир нерсе болсо дагычы, аларды же тааныбайсың, же данные жок, же башка жок. Бир нерсе кылып кетсе, таппайсыңар дагы да. Ошон үчүн, туугандар, колдон келишинче Яндексти линияда эле иштеген аракет кылгыла. Көчөдөгүлөр жанагындайларына кызыкпагыла. Бүт эле бандит көчөдө алгандарчы. Жөндөн жөн алар жанагы көчөдө калбайт да. Нормальный адамдар бүт баардыгы телефон бар, как положено эле Яндекстен телефон заказ кылып кетишет жакшы адамдарчы. Ошон үчүн этият болгула, туугандар, этият болгула. Кеттик дальше. Могу баланы бүгүн метро Алматинскийден жөн эле заказ кылбай эле көчөдөн ушундай тозгон экен. Анан алайын деп алыптыр, парктын ичинде экен. Анан муну анан көптө уруп, анан мойнун кесип коюштур бутылка менен. Айтып койсоң өзүң дагы. Ооба, мен да мындан кийин баягы жанагындай кечинде болобу, күндүзү болобу, пьяный эмелерди албагыла. Мына мени монтип көптөп сабап, бутылка менен мына моюнга уруп, кан аябай көп кетип калып, мына 4-5 саат дегенде мына эсиме келип, мына могулардан бери кан, мына кагаздарым мына. Ушул абайлагыла, туугандар, кичине этияттап иштейли. Ооба, этияттап иштегиле. Пожалуйста. До свидания. 378 рубль дейт го. Пирожки заказдар болуп атат го, пирожки. Бул менин заряднигим иштеткенине мактаган жок го. Если вовремя не остановиться. Так еще недавно все стремились коллаборировать друг с другом. Но теперь популярный бренд выпустил футболку с лозунгом, высмеивающим бесконечные коллабы, которые уже успели изрядно поднадоесть. Его основатель, который раньше не пренебрегал сотрудничеством с другими Ушу орустардын балдары өздөрү чыкса да жөн кетпейт көйрөңдөнүп, жөн эле музыка коюп берчи деп, айнекти ачып алып, даңкылдап тансанып алып. Орустардын балдары беле. Канча мүнөттө келдим? 17 мүнөттө келдим, 430 рубльга дагы. Так, туугандар, азыр бир остановкасы менен Шереметьевого заказ алдым. Химкиге, Химкиден дальше Шереметьевого. Так, азыр келип күтүп турабыз, дагы бирөө чыгат экен, Совхозныйдан дальше Шереметьевого кетебиз. Дальше платный дорога менен кетебиз дейт, 18 мүнөт. Так, Химкиге чейин 890 рубль болду. Так, Шереметьевого алып келдим, туугандар, 1 саат 3 мүнөт жүрдүм. Так, завершить. Канчага жабат болду экен? Так, завершить. Аэропортко чейин 1536 рубльге жапты. Эки остановкасы менен. Так, готово. Эми аэропортко келсе, ошончо экен очередьчи, вообще кошмар. Бери жактан көрүп алып эле уже кетип эле калгым келип атат азырчы. Ону жерде аэропорттун биягына келип калыптыр, аэропорттун очередичи. Эмне кылсам деп башым катып калды. Так, ушундай, туугандар, азыр көрөлүчү. Болсо болду, болбосо секин кетип эле калат окшойт канчада. Короче, 1 сааттан бери күтүп турам. Корого кирбейчи. Корого кирбей 1 сааттан бери күтүп турам, по деламды коюп алып. Очередьти карап койгула мынакей. Мына, очередь ти карап койгула эми. Ушу эмне деген жакшылык? Мына, түшүстүрүп болуп, капталдан киргендерди сүзүп эле өтүп кетиш керек да, тебелеп элечи. Мына эмне деген, канча машина бар, ёлки, аяк башы көрүнбөйт го очередь тин. По делам коюп алып, 1,5 сааттан бери күтүп турам, бербей койду Шереметьеводан. Кеттим мен, урдум Шереметьевону деп туруп эле, секин шаарга барып эле тирлигин кылайын, секин кылдырып түшүп кетем дагы. Азыр оң карап койгула, 1 километр очередь го. О, кудай жалгагыр, бери берди, бери берди жаныңдан. Сразу промокод ду жаап коеюнбу же жөн эле алып кире берейинби? Көрөйүнчү, каяка бериптир. Проспект 16-летия Октября дейт. Вай, энеңди урайын, алып алдым. 50 мүнөткө дейт. Стоит, не стоит жакканы? Буга не стоит да, 3 сааттык промокод ду буга жаккан не стоит да. Мощный болду, бирок кетейин деп атканда берип калды. Так, бул эми, бул комфорт, комфортту да жаап койдум эле да. Комфорт менен берди экен же комфорт плюс менен берди экен, көрөбүз эми. 42 километр, 50 мүнөттү көрсөтүп атат. Жүдө сонун болду, жүдө сонун болду деп. Мына, Шереметьево күндөн күнгө ачылып чачылып эле кетти да. Шереметьево дагы баары жогу жылтыр жылтыр болду. Кичине калганда берип койду дагы. 20 метр жүргөндө жөн ар жака өтүп кетет элем да, ар жактан айланып келишке туура келет эле да. Бергенде да прям чет прям сезгенде эле бере качылып. Мен могу токой жака кирип алыптым да. Токой жакта жана жолдун четинде турган, парковкада турган машиналерди дагы жанагынтип пробка деп көрсөтө берет экен да, жолду кыпкызыл кылыпчы. А бери жагырака чыксаң, сразу эле берет экен. Пробкада турасың, кеч келесиң деп. Тем более комфорт, комфорт плюс пробкада турсаң, вообще бербейт экен да. Жакшы болду. По делам менен болсо деле алып кетип кала берейинчи, чем бедек дагы. Промокод жалко. Промокод ду жанагынтип бир күнү бир мощный бир 100 километр, 200 километр заказ алганда, ошондо жагам. 3 сааттык промокод бар да, мынакей. Сонун кылып баары жогун асфальттап, бүт могул жерлерди ачып коюптур, кичине көзгө көрүнүктүү болуп калыптыр. Шереметьеводан келдим, Шереметьево. Алхамдулилля, ох. Алхамдулилля. Так, 1340 рубльге келдим. 38 мүнөттө ушундай эле келип калдым, тез эле келип калдым, пробка тарап кетиптир. Так, туугандар, дагы бир заказды алып келдим. 22 мүнөт жүрдүм. 789 рубль болду. Саат 9:30 болду. 12 саат болду жүргөнүмө, бирок анча убакыт иштеген жокмун. Кала канча заказ кылыптым? 11 заказ кылыптым бүгүн. Тазасы 5993 болду.